Каршы түрдө мен ойлойм, судьялардын арасында дагы ошондой кый сайкалдар бүгүн чыгыш керек, чындык болуш керек. Биз дайыма аракеттенебиз мыйзам негизинде, мыйзамдын негизинде, адилеттүүлүк, чындык үчүн биз жеңишке барабыз. Мен сөз берем, Ашанов курсан эч качан сынбайт, бир гана эч качан тууга да сыйла албайт. Канчалык туугандарымы, бир туугандарды, досторуму, айылдаштарымы кыйнабасын, мен чындык үчүн, акыйкат үчүн, элим үчүн дайыма даярмын и кызмат этүүгө мен толук ишенем. Ак кызматымды мен кыламын. Баардык Кыргызстанда тынчтык, туруктуулук болуш үчүн, акыйкат болуш үчүн баардыгына. Сау болуңуздар, аман болуңуздар. Ошондуктан мен өзүм да сынбайм, силердин дагы ушул жерде турган ар бир адамдын укугун мен сындыртырбайм. Мен акыйкат орнойт. Мыйзамдуулукту коргоп жаткан мен өзүм кесиптештериме дагы мурунку ыраазычылык билдиребиз. Тартипти ушундай кармаңыздар. Биздин максат бир гана: мыйзам жолу менен жеңишке жетебиз. Рахмат. Элдик генерал, элдик генерал, элдик генерал, элдик генерал, элдик генерал, элдик генерал, элдик генерал. Рахмат. Бүгүн бүтүн Кыргызстан партиянын катарында мына ушундай чыныгы кыргыз үчүн күйүп пышкан чыныгы көкжалдар бар. Бул жерде мына Султан ака, сүйлөйсүзбү?